Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, Манас районунун тургундары, туугандар! Буюрса, көрүп тургандай, ушу ГАЗ 52 машинасы сатыкка чыгып атыптыр. Бул Покровкада экен. Буюрса, машина сатып атыпсыз, аке. Айта бериңиз эми, мындай кандай жүрөбү? Жүрөт. Суу куюш керек, бензин куюш керек. Аккумулятору баары бар. Аккумулятор салып эле, аккумулятор чыгарып коелук тияка, кышында неметип койбойбу. А мындай бензин куюп эле, бир тепсең жүрөт. Мындай эле жүрө берет, тепсең эле кетти. Эми мына жерде. Мурда ушуларды айландырып, ушундай кылчу эле го, бул андай эмес? Бул андай эмес. Бул стартер бар, ножной. Мына жерде мынакей мына ключту салат да мына жерге. Мына жерде ключ салгычы бар. Ключ салып туруп, зажиганияны күйүштүрүп, анан тепсе жүрөт. Мындай ички абал экен. Буюрса. Самосвал эмес, бортовой. Бортовой да. Биягы да ачылат, тиягы да ачылат. Бүт ачылат. Запасной дөңгөлөгү бар, мынакей. Канакей? Мынакей. Запасной дөңгөлөгү турат мына ичинде дагы. Ана жакта дагы бир мотору бар. Какта? Үйдө, сарайда туруп. Кошо бериз аны. Коробкасы бар запасной. Анын, короче, запчастары бар, бүт берем ошо. Кошо баары канча болот общий? Ошо 100 000 ичинде баары. 100 000 болот экен да. Кеми барбы же жокпу? Эми келип ала турган болсоң, сүйлөшөбүз да. Экранда номерге байланышат, если чо. Кана? Үстүн көрүп коелук. Оо. Ичинде жүгөрү бар. Жүгөрү бар экен. Демек, көрдүңүздөр, уктуңуздар, абал аябай жакшы деди. Питбуль менен алабай аралашып да бар деп. А бул да сатылабы? Сонун ит экен да, карасаң. Питбуль дейт го. Күчүгүчө, күчүгүн. Апасы алабай менен питбуль аралашты. Күчүгүн. Күчүгү неме, овчарканын неме. Куда түшүп келбесе болду эми бирөөлөр. Сонун экен, э? Карачы. Акылдуубу, э? Бооспу эмне эле дагы? Жок. А, итке өтүп кеттик го, неме ушул мынакей. Ушул. Буюрса. Ушул машина сатылып атат. Жакшы экен. Экранда номерге байланыш кылады, туугандар. Биягы деле баары ачылат. Эки жагы тең, э? Анакей жабылганын көрдүңөр, зуп деп эле жабылды го. Күз күздү бар экен, жакшынакай. Байланыш кылат, туугандар. Мен өзүм чөп, мисалы, ушу менен эле алып келем. Чөптү ушу менен эле ташыйсызбы? Ушу менен поле кайра айдап алып барам. Жакшы.